жоопко тартылганга даярмын ошондой эле келечектеги депутаттардын дагы мыйзамы ошондой болуп иштейт ал дагы эрлан тилекке каршы эми конечно эрландын артынан болот бирок болот ошондой күнчү биз мыйзамдын иштесин контролировать эткенге бүт полномочияларыбыз бар и мен колдоном ошонучу эми кыргызстанда бир ушундай начар адам бар екен ошол бир начар адамга чыдап койгула эми эмне кылалы эми мен бүт агитацияма полный агит материалдар менен баарына эки жүз отуз миң сом кеткен да мага добуш бергендер балким кыргызстанда биринчи жолудур чындап эч кимге сатылбай өзү тандаган кандидатка барып добушун берген бул адамдар инноваторлор кыргызстандачы чечилет көйгөй мен бардым ызучу салдым көйгөй чечилет арбаңыздар урматтуу супер kgи порталынын көрөрмандары биз бүгүн жогорку кеңештин депутаты эрлан кокулов менен маек курмакчыбыз саламатсызбы эрлан мырза саламатсыздарбы иштериңиз жакшыбы сонун азыр социалдык тармактарда ошол кечээ күнү токмок шаарынын мэри максат нусубалиев менен болгон кайым айтышыңыз тирешиңиз чоң талкуу жаратып атат эң алға алгач ушундан баштайлы өзүңүз ушул боюнча окуя боюнча айтып берсеңиз мен албетте барган жерлерге кайрылуу менен барам мен эми кетип баратып эле тиякка кирип эле анан бияка кирип эле жүрө бербейм да кайрылуу келди ушундай болду мектептин абалы ушундай бул мектеп негизи мартта башталып июнда эле бүтө турган мектеп болчу деди андан кийин августка жылдырышты деди ал деген токмок шаарынын спорт мектеби да анан ал жерде көп деген балдар ә, машыгат ал жерден көптөген ата энелер кайрылды анткени азыркы учурда балдар эшиктен машыгып атыптыр да анан кийин эми мектепин абалы видеодо деле көрүнүп турат болуш керек кандай экенин анан кантип ошол жерге азыр биздин балдарыбыз кирет деген суроо жаралды да бул жердечи ошол мен эл өкүлү катары жогорку кеңештин депутаты катары барып элимде болуп аткан көйгөйлөрдү чечишим керек да негизичи анткени эми бул менин жумушумдун бирден бир жагы ушул да анан ошол талкуулардын арасында эл үчүн күйгөн депутаттардын бири туура кылып атат дегендер да болсо айрымдары жөн эле хайп кармап атат өзү маданиятсыз сүйлөп мындай жүргөн турганы орой деген да сөздөр болуп атат да буларга кандай пикир бересиз алты жылдан бери угуп келатам ушул сөздү не долбоору ачылгандан бери кийин депутат болгондон кийин да угуп кел атам эчтеке дебейм эчтеке дебейм ал мындай да орой мамиле кылды анан жана ушундай сыяктуу деген нерселерди мен көп эле угам мындай эң жөнөкөй нерсе да биринчиден орой мамиле эмес мыйзамдуу мамиле мыйзам чегиндеги мамиле биринчиден анткени эгер чындап эле ошол жерде менин этикамдан бир нерсе кеткен болсо жогорку кеңештин атына кат жазсын жоопко тартылганга даярмын биринчиден экинчиден орой мамиле Ө, көп жерден мага карай болот да анткени мен өзүм мындай ә, кичине неудобныймын мени ә, менен сүйлөшүп алса болбойт эгер силер байкасаңар видеодо башында эле видеону өчүрүп сүйлөшпөйлүбү деди мен сразу түшүндүрүп бердим эмнеге видео күйүлүп турган анткени видео иштеп турган анткени бул нерседен мен бир жолу өткөн эмесмин мен көп жолу өткөм эрулан кукулов келип алып коркутту анан жана ушондой сыяктуу нерселердичи мен андай нерселерди баягы каалабайм да өзүм жагына ошол себептен видео иштеди ошол видео иштеп аткан маалда дагы мэрдин айткан сөзүн эгер көңүл бурсаңар мэрдин айткан сөзүнө эшикти жулуп туруп кирдиң деп атат да тиякта видеодо көрүнүп турат жардамчысы эшикти ачып берип кириңиз деп атканын то есть ушундай нерселерге мен көп калбам да эмнеге мен антип ә, бир аз ә, мындай орой эмес эми мындай бир аз ә, точн тактык менен сүйлөшкөндү каалайм анткени менин жумушумда ал бир эле ал мектеп бар эмес чынын айтсам да менде азыр силер интервью берип бүткөндөн кийин деле канча киши күтүп атат азыр эшикте азыр эшикте беш киши күтүп атат бул беш жолу мен беш адамды кабыл алышым керек менки биякта азыр заседанияда дагы неме болуп атат заседат этип атабыз да бизчи ошол себептен менде мындай убакыт жок мындай бирөөнүн характерине баш ийип берип анан кийин Ә, амалданып мен суроолоруман качып атсам макул кача бериңиз шашпай сүйлөп бериңиз дегенге мен убакытым жок мага конкретно так жана дано жооп бериш керек бул мен жумушум ал мектепке ә, башшында айтып кеткендей мен балдарым барбайт же мен барбайм ал мектепке ошол эле кыргыздын уул кыздары барат да ошол себептен мага так дана жана тезирээк жооп берип туруп мен эгер кетирип мен башка иштерден менен алек болуп кете берем мага андай хайптын кереги да жок мен андай хайптын артынан кубаймын да анан мен жогорку кеңештин депутатымын деген сөзүңүздү бул депутатмын деп жылдыз оорусу менен ооруп калыптыр дегендер даг болуп атат да чындап эле ошондой болуп атабы мен жогорку кеңештин депутатымын мына конкретно эле мен жогорку кеңештин депутатымын мага он тогуз миң адам шайлап ошол эл өкүлү болосуң деп биздин элдин атынан сүйлөйсүң деп туруп ошол возможностту колума берген ушул эле сөздү мен не сахар долбоорунда жүргөндө деле уккам бул каяктагы журналист анан андай мындай жана ушул сыяктуу нерселерди андай болсо ошол не, не сахарды деле жаппайт белеңер эгер мен мыйзам чегинен чыгып кетип аткан болсом ушул баягы мага терс ой пикирлерин жазып терс нерселерин жагыман көрсөткүсү келген адамдардан мен чынынд айтсам тажадым бирок көңүл бурбайм эмне себептен анда мен буларга көңүл бурбай турган болсом анда иштебей эле ушул кабинеттен эле чыкпай эле отура беришим керек uh -huh. мен анткени залдан сүйлөсөм деле бир нерсе деп чыгат мектепке барсам деле бир нәрсе деп чыгат айыл аймактарга барсам деле бир нәрсе деп чыгат ушул эрлан мынтип сүйлөп атат анан эгер мен андай нерсени уга турган болсом анда мен ушул кабинеттен ушул төрт дубалдан чыкпай эле отура болот бирок дагы бир жолу айтып кетейин деген жерим меники бүт мыйзам чегинде эгер мыйзам чегинде эмес болсо ошол эле мага жанагы калпиле калпиле соц тармактарда мындай жөн эле бир жамандап мени жазып аткан адамдар андан көрө убактыңарды коротпогула жогорку кеңештин атына кат жазгыла мен кайжерден этиканы буздум ошол боюнча жазыла мен жооп бергенге даярмын дегеним депутатболгондон болгонго чейинки урлан менен болгондон кийинки урланда өзгөрүүлөр барбы дегеним албетте бар албетте балар жоопкерчилик көп эл көп кайрылуулар көп азыркы маалда мен ушул жерде турган жардамчыларым мага караганда мен нисахарда жүргөнгө караганда көбүрөөк суроолорду чечет мен мисалы жардамчыларымды эле аяп койсоңор болот байкуштар элдерге аракет кылып жардам берген аракет кылып атса еще да элдерден тил угат байкуштарчы сиз ошентип өзүңүз болушунча аракет кылып иштеп атам деп атасыз анан ошолордо дагы терс пикир угуп алып жаман болуп өкүнүчтө калып депутат болбой эле не сахарда эле жүрө берсем деген кеде өкүнүүлөр болуп кетпейби жок эмнеге мындай да мен кече күнү өзүм отуруп бая не сахарды карап чыктым да сиз экөөбүзгө тиешелүү нерсе да биз да анан не сахарды баягы карап чыктым да мындай бир эки немеси видеосу чыгып калды анан көрүп баягы эски күндөрдү эстеп бишкек парк чыгып бишкек кирген видеом эгер сблер киргизбей түртүп жулкулдатып ошондой бар беле эрулан кокуловго чейин не сахар долбооруна чейин ошондой бар беле бар болчу туурабы ал жерде де комментарийлерди уктум ал жерде деле бул каяктан чыккан неме анан өзүнүн внутренний правиласы бар анан андай мындай деп жазып чыккан хейтерлер де бар экен ал жякта делечи бирок мыйзам чегинде биз журналистер аака кирсе болот экенибизди мен доказывать этип чыктым туурабы ошондой эле бул жерде деле ошол эле тарых кайра башынан түшүп атат ошондой эле ооба депутаттын наверное мендей депутаттар болбогон үчүн мындай хейттен коркпогонум үчүн ушундай нерселерди кылып атам болуш керек менчи мен хейттен коркпойм бирок өзгөрүү болот ошондой эле азыр журналисттердин укуктары торговый центрларга киргенде же магазиндерге же кафелерге киргенде кандай иштеп атса азыр эрлан кокуловдун артынан ошондой эле келечектеги депутаттардын дагы мыйзамы ошондой болуп иштейт ал дагы эрлан тилекке каршы эми конечно эрландын артынан бол, болот бирок болот ошондой күнчү мына айтсаңыз өзүңүз эле ошондой эле да торговый центрларга спокойно киребиз туурабы камера менен а эгер этпесеңер мурун кандай болгонун билгиңер келсе не сахар долбооруна кирип туруп бишкек парк не деп туруп терсеңер ютубтан чыгат фсбшниктер ошол жерге барып алып тиги неме болуп алган хозяин болуп алган ошол жердинчи ошондой эле ә, токмоктун мэри дагы ошол токмокко хозяин болуп ал жанагынтип ә, муниципальный работниктерди тур бияка сен жооп бербегиниң дегенге акысы жок ал ә, муниципалитет түздөн түз ә, министрлер кабинети аркылуу баары бир президентке барып баш анан ошол адамды токтотуп калып ал жерге тиги кожоюн болуп сен сүйлөбө сен сөздөрүнө жооп бер жооп бербе дегенге акысы жок эч кандай акысы жок өзүн жооп бербей койгонго даг акысы жок мен ошол жерде жана жақ. статус боюнча айтып кеттим статус деген ошол нерсе да анан ошол баргандагы негизинен көйгөй чечилдиби же ошол жана сиз кетип калган боюнча эле чечилбей калып калдыбы мен бардым көйгөй чечилет андан кийин дагы сиз чечилет көйгөй мен бардым ызы салдым көйгөй чечилет ал эми ошол сизди тоготпой мен депутатмын десеңиз эмне кылайын деп койбодубу ал боюнча ал көйгөйчү мындай чечилдиби чечилген жокпу да эмес кепчи кеп деген ал көйгөй болбош керек да түшүнүп атасызбы мен алака барбашым керек ал мэр ал жердин ремонтун мен үчүн жасап аткан жок ал мэр ошол токмоктун жарандар үчүн жасап атат ошол жердичи мен аяка негизинен барбашым керек туура айтат элдер ооба мен могул жерде мыйзам жазып ушул кабинетте мыйзам жазып ушул мыйзамдын аткарылышын карап отурушум керек бербей атпайсыңарбы бербей атышпайбы мына мен мен ушул жерде эле отургум келет мен ушул жерден чыгып алып токмокко барып анан бир ошко барып бир жумада кээде жети дубанда болгон күндөрүм болот бир жумада мен каалоом мененби мен эмне аябай жыргап ошол жерлерге баргым келет дейс мен деле эс алгым келет мен деле мындай біраз үйде болғым болгум келет мен деле ушул кабинетте мындай тынч иштегим келет мыйзам долбоор жа бирок бирөө чыгыш керек да отура берелиби баарыбыз ушул жерде биз деген не только мыйзам жазуучу органбыз биз еще контролирующий органбыз биз мыйзамдын иштесин контролировать эткенге бүт полномочияларыбыз бар и мен колдоном ошонучу мен отура бербейм там бір хейтерлер бар екен анан кийин бирөөлөргө жаман көрүнп атыптырмын деп анан отыра берем би анан сол сіз депутатмын дегенде не кылайын деп койбодубу ғой бұл ә, жеке эле сиз эле эмес жалпы парламенттің статусы жөнінде кеп болуп атат да өн, болды, бұл жердечи алдыда бұл бойынша қандай істер болады мындай да депутаттың укугун мыйзам коргойт да бул суроону мага бербешиңиз керек мен мындай да мен мыйзамдын иштешин талап кылып атпаймынбы туурабы анан кийин мен эле ушул мага эле керекпи кыргызстандагы мыйзамчы мага эле керек эмес да булчу негизинен баарына керек баары башташ керек мындай жогорку кеңештин статусун баягы депутаттын статусун жогорку кеңештин статусун өзүнүн ордуна алып келип туруп коюшубуз керек да бизчи ал деле эмнеден келип чыккан ал деле ошол менин мурунку коллегаларыман менин тилекке каршы азыркы кээ бир коллегаларыман ушундай болуп калган да баягы жогорку кеңештин депутаты деген мындай уялып жүрүш керек экен ал депутат болгонудончу уялып үнү чыкпай акырын жүрүш керек экен да жашынып мындай муну ооба менин коллегаларым түптөп койгон убагында көп туура эмес нерселер кылса керек көп туура эмес нерселерди сүйлөгөн ошол себептен ушундай болуп калган бирок мен андай боло албайм тилекке каршы эмне себептен анткени мен иштешим керек мен бияка иштейм деп келгем мен элге убада бергем бияка келатканда мен силерге иштеп берем деп ошол себептен мен толугунан ушул жерде жогорку кеңештин депутаты болуп турган маалымда мен толугунан иш аракеттерди кылышым керек мен ар кайсы мени жаман көргөн элдерге жана мени туура эмес түшүнгөн элдер менен мындай хейтер дебедиңизби ошолор менен мындай Ә, талашып тартышып спортить этип жүргөнгө мен убактым жок негизи эле ошол аткаруу бийлигин депутаттар баягы кызматтан кетирүүгө кандайдыр бир сунуштарды берип ушундай нерселер болот го балким ошундай чараларды көрөсүзбү дегеним азыр байкайбыз азыр байкайбыз бизде кыргызстанда мыйзам кандай иштейт экенин байкайбыз азырчы анан айтып ә... кетейин деген жерим баягы хейтерлерге ә... ә... да соларға айтып кетейин дегем мен ушундаймын ушундаймы деп эми кыргызстанда бир ушундай начар адам бар экен ошол бир начар адамга чыдап койгула эми эмне кылалы эми ошондоймун мен аябай мындай тарбия көрбөгөн баламын негизиненчи этика деген эмне экенин билбейм бирок ошол боюнча баягы журналист болуп жүргөндө деле буну этика деген эмне экенин билбейт деген бирок ошондо деле жоопко тартылган жокмун азыр депутат катары деле этика деген эмне экенин билбейт деп жазып атышат жоопко тартылбайм ачыгын эле айтып кетейин анткени ал жерде бир дагы этика бузулган болгон жок мен тарабыман түшүнүктүү анан могул алдыда жасай турган дагы иштериңиз тууралуу айтып берсеңиз баягы жаңы сессия башталып жаңы дем жаңы күч менен келдиңиз анан өзүңүз дагы соц тармактарда мурдагыдан активдүү болуп көп маселелерди көтөрүп чыгып атасыз дегендей кандай пландарыңыз мыйзамдуулук мыйзамдуулук менин пландарым баары келечектеги пландарым баардыгы тең бул мыйзамдуулук бизде кыргызстанда мыйзам иштеш керек мен ар дайым айтып келгем жана айта берем бизде кыргызстанда мыйзамдар так жана даана жазылган бирок тилекке каршы иштебейт ага ким күнөөлүү ага эки тарап тең күнөөлүү да эл дагы күнөөлүү бийлик дагы күнөөлүү да эл мисалы эми азыр ошол жерде баягы мага айткан адамдар ошол жер боюнча ошол спорт школ боюнча айткан адамдар азыр мисалы үн чыкпай отурат унчукпай отурат анткени алар эмнеден алар системадан коркот алар системадан коркот алар баягы эски жашоо менен жашайт алар мэрден коркот мисалы жарандар бар ә, мэрден коркушат экен э ә? келип айтып берип койгулачы айт, десем келбей коюшту мына мэр келе атат чогуу кирип айтып берип айт, коелу айт, кирбей коюшту ушундай сыяктуу нерселер бул деген ә, биздин келечегибизди талкуулп атпайбы биздин мыйзамдуулугубузду талкуулап атпайлыбы хорошо мен макул эми мен ушундай экенмин мен жаман экенмин бирок мен деле бир күнү түгөнөм да эрулан кокулов бир күнү болгон күнү баарыби деле бул дүйнөдөн жок болот андан кийин балдарыбыз кантип жашайт деген ой эмнеге эч кимдин башына келбейт мен түшүнбөйм да мен бүт кылып аткан нерселер ар дайым айтам бул келечек үчүн биздин келечектеги муундар үчүн біздің, біздің, біздің бала чакабыз үшін, үшін. мен каалайм біздің балдарыбыз ушул мен көрген кыйналышты көрбөсүн да ошол жерге барып токмокко барып ошол ошол токмоктун жарандарыбыз үчүн анан дағы тил угуп аткан элден мен болуп атам да эми ә, стройкасын мен кылган жокмун да мен кылган болсам стройкасын мен басынан бастап ушул балдарым үшін деп тұрып, ошол жерден башынан баштап аягына чейин чыкыйтып бүтүрүп берип коймокмун менчи кылмакмын мен ошону эмне кылсам да кылмакмын анткени эмнеге кыргызстандын ар бир айыл аймагында болобу кай жеринде болоут ар бир жүргөн кичинекей бала бул менин балам мен ар дайым ошентип айтчумун айта берем ай дагы ишенесиңерби ишенбейсиңерби ай ал ай ай өзүңөр ай анан өзүңүздү бир беш жылдан кийин ордуңузду ай каякта көрөсүз 5 жылдан кийин эмес мен могул жерде бкычкымды жыйнаштырып алайынчы мындай жакшынакай кылыпчы билбейм иштешибиз керек ар бир адам мен беш жылдан кийин мындай ачыгын айтып кетейин каякта экенин каяктан көрөрүмдү өзүм билбейм ачыгын эле айтып кетейин бирок гарантированно айта алам эгер кудай ден соолук берип беш жылдан кийин аман эсен боло турган болсок ошондой эле элимдин мыйзамдуулугу үчүн жана элимдин келечеги үчүн иштеп аткан жерде болом бул гарантия да сиз ошол депутатқа жаңа аттанып атканда ә, мен іштеп көрейін егер иштей албасам ә, өзүм эле мандатымды тапшырам деп айтқансыз да азыр ә, депутаттық мөөнөттүн теңинен көбүн иштедиңиз ә, жок ада айткан эмесмин көрдүңүз жок ошондой сөзүңүз болгон жок эй <су> кантип айтмак элем түчү жинди айткан эмесмин шайлоого <су> үгүт учурунда ошондой сөздөр болгон мен иштей албасам кетип калганга даярмын мен иштеп берем депчи ушундай сөздөр болгон не ал андай смыслда эмес все все туура сен может быть ошондой смыслда угулуп калды болуш керек ооб ооба туура эле анан дагы азыр иштеп атасыз келечекте дагы өзүңүздүн ордуңузду баягы саясаттан эле көрөсүзбү дегеним мен келечегимди саясатта эмес мен азыр деле мындай эме мен келечегимди неме деп элестетем да жаңы эле айтып кеткендей эле буга чейинки сурооңду айтып кеткендей эле элиме жардам беришим керек ар дайым ар дайым мен эмне менен жардам берип атам конкреттүү түрдө айтканда мен эмне менен жардам берип атам мен мыйзамдардын иштеши менен жардам берип атам эгер байкап көрсөңөр не сахардан бери мен талап кылганым эмне бул мыйзамдардын иштеши көптөген мыйзамдар азыр иштеп калды бул күнгө чейинчи бул күндөн кийин дагы канча мыйзамды иштете алам ошончо бүт иштеген мыйзамдын баары иштеп кеткен мыйзамдар алар жазылган да алар кагаз жүзүндө бар ошол мыйзамдардын баары ошол иштеп кеткен мыйзамдардын баары келечекте же келечекте ошо иштеп кеткенден кийин менин элим үчүн иштейт да мен силерге жөнөкөй эле пример айтып берип атпаймынбы ошо торговый центрлер боюнча элечи мисалы азыр спокойно кирип тартып атышпайбы азыр эч кимден уруксат сураштын кереги жок мурункудай болуп торговый центрлердин жөнөкөй эле мындай сбшниктери ошол жердин жанагы коопсуздугуна жооп берген адамдар бир менеджерлер деп коет бир э кудай болуп алышкан да мыйзам иштебегендигин артынан болуп алышкан да кудай анткени эч ким келип туруп ал мыйзамды аларга көрсөтүп берген эмес э бул мыйзам моундай иштейт деп көрсөтүп берген эмес ошол себептен ошол себептен алар ошентип көбөйүп жүргөн да көргүлө айтып атам го не сахар бишкек парк деп туруп кирип көрсөңөр же не сахар цум деп кирип көргүлө кандай элдердин укуктарын булар бузуп жүргөн эми иштеп атат бул мен сизге бир эле немесин айтып берип атам да бир эле нерсесин көрсөтүп берип атам ошондой эле депутаттыкта да көп мыйзамдарды иштеттим дагы көп мыйзамдарды иштетем канчалык мыйзамдар так жана даана иштесе ошончолук биз өнүгүүгө жетишебиз бул эң жөнөкөй арифметика да мындай жөнөкөй арифметика жок сурагым келген эрлан мырза мындай болуп атат да сиз мен деле ушул кабинетте отуруп иштегим келет бирок ушул көйгөйлөр мени отургузбай атат чарчап атам деп атпайсызбы анан сиз сыяктуу ошонти көйгөйлөрдү көтөрүп жүргөн айрым депутаттар туруп туруп эле түшүнүксүз жагдайда мандатын тапшырып мындайча айтканда бир саясаттагы карьерасын жыйынтыктаган сыяктуу жок болуп кетип атат да анан сиз да ошентип жок болуп кетпейсизби келечекте өзүңүздү дагы кийинки шайлоолордо деле ушул депутат катары көрөсүзбү деген саясаттан деген суроо неме эмес мен негизи эле өзүм эле чарчагам буга чейин делечи бирок мен чарчадым же ушундай сыяктуу жок иш алып барабыз иш иштей эле беребиз ишилып билбейм кайсы жаатта болуп калабыз бирок айтып атамго каякта болбойун мен ошол элимдин неме мыйзамдуулугу үчүн иштейм анан ошол убакыт жок бир жумада жети дубанды кыдырган учурлар болот деп атпайсызбы эс алганга убакыт бөлөсүзбү кантип эс аласыз ооба бөлөм албетте биринчи келгенде бир жарым жыл бир жылда вообще жалаң еме өзүңөр деле көрбөдүңөрбү жанагынтип ызы чуу болуп хейт да кетти мындай да болду баскан эле мындай эле бир аз эле мынтип басып койсом эле эрлан мынтип калды анан диванда жөн эле креслодо жөн эле отурсам уктап калды жана ушундай сыяктуу бир жеринен ә, баягы хейт дагы аябай жеди эл дагы мен жаңы депутат болуп келген үчүнда баягы мындай карап турду да байкап турду да бул эмне кылат деп анан кийин мен жаңы жумушка кирген маалым болчу ошондо аябай кыйналып кеткем анан кийин ошондо бир чечимге келгем адам эс алганды билиш керек деп мен жөнөкөй эле эс алам элдер кандай эс алат ошондой эле былып досторума барам тоого чыгабыз мен элдер көрүп эле жүрөт көчөдө мен эс алгандачы бирок баягы бир интервьюда айтып кеткендей эле азыр силерге да айтып кетейин мен эс алганда мындай неме да уялбайм да мисалы элден жүргөндөн ошол эле көлдө деле жүрдүм жайында ошентип эле элдер менен эле чогуу эле пляжга барып мен уялып жашынбайм элден анткени мен иштей берем мисалы менде жок андай анан суббота анан воскресенье понедельник анан пятница дебейм мен иштей берем иштей берем бирок эс алгым келген күнү без загрузения совести орустар айткандай спокойно эс алам анан ошол жумуш ишдеп жүрүп баягы үй бүлөңүзгө убакыт бөлгөнгө убакыт артып атабы дегеним жок эй баары эле таарынат магачы мага көп эле таарынат досторум деле таарынат тууган уруктарым деле ата энем деле мындай ичинен таарынат эле болуш керек эми көб эле ошо айтышат көңіл көңүл бурбайсың жана ушул сыяктуу нерселерди убакытыңды кичине болсо дагы бизге сарптабайсың депчи о ал нерсе бар бирок человек всегда должен чем то жертвовать анан баарына жетишпейт да соңку убактарда ошол парламенттин кадыр баркы такыр эле түшүп кетти депутаттарды эч ким сыйлабай калды деген сөздөр айтылып атпайбы ушуларга кандай баа бересиз сиз депутат парламент бул элдин күзгүсү да эл деген добуш бергенди де үйрөнүш керек эл деген добуш бергенге де көнүш керек отуз пайызы чыгып барып добуш берет экен килейген кыргызстандын отуз пайызы барып добуш берет экен ал отуз пайызын көбүнчөсү акча тараткандарга тууган уруктарына ошондой сыяктуу кишилерге добушун берет ошол себептен парламент балким ошондой болуп калгандыр бирок ага ким күнөөлүү ага ошол эле эл күнөөлүү мен ушуну ар дайым айткым келет жана айта берем менин немелерим шайлоочуларым боюнча көп хейп жатат ушул келесого ким голосовать эткен жана ушундай сыяктуу сөздөрдү көп окуйм мен мага добуш берген адамдар булар таза адамдар буларды эч кандай жамандаса болбойт он тогуз миң адам жыйырма сегизинчи ноябрда действительно тууган урук деп эмес там мен муну тааныш элем жана ушул сыяктуу нерселер эмес досум эле деп же болбосо байкем эле деп эмес чындап эле ушул эрулан кокуловго биз ишенебиз эрулан кокулов бизге иштеп берет ушул бала бизди алдыга тартат деп туруп добуш берген бир тыйын албай мен бере турган акчам дагы жок аларгачы мен бүт агитацияма полный агит материалдар менен баарына эки жүз отуз миң сом кеткен да силер түшүнүш үчүн эки жүз отуз миң сом бул бир мындай нормальный средний агитатордун зарплатасы да стоп түшүнүш үчүн да а мен бүт ошо бензин синзин ошо айлангандардын баарына эки жүз отуз миң сом кеткен да то есть мен физический элдерге таратып бергенге да акчам жок ошол себептен мен мага добуш бергендер балким кыргызстанда биринчи жолудур чындап эч кимге сатылбай өзү тандаган кандидатка барып добушун берген бул адамдар инноваторлор кыргызстандачы мындай адамдар көбүрөөк болуш керек анткени мен силерге бир нерсени айтып кетейин 30 елді, немеде, hmm. немегі бар? ошол отуз пайыз барып атпайбы агитациягачы эмне себептен анткени биздин элди өзүн бул деген эме да гражданский долг деп коет бул немеге барып добуш бергенчи ошол беш жылда бир жолу келет экен эми чыгып барып берип койсоңор болот да адамга жетимиш пайыз деген көп да yeah. бир воскресенье күнү выходной күнү беш жылда бир жолу чыгып барып туруп урнага жарым сааттын ичинде галочкаларыңарды коюп туруп сайлап коет экенсиңер кылып койгула да ошону анан конечно ким жаман парламент жаман болот да ким жаман болот парламент жаман болот бүт эле тууган уруктар тааныш тааныштар анан ушул там бизге детский площадка салып берди эле анан кийин крышабызды оңдоп берди эле анан ушундай сыяктуу нерселер болу анан ошол артты карап кээде өкүнгөн учурларыңыз болобу адам эчтекеге өкүнбөш керек иштеш керек экөөө көбүрөк убакыт коротконго болбойт көп убакыт сарптап коесуң анан менин байкашымча ушул сиздин аудиторияңыз шайлоочуларыңыздын дагы көпчүлүгү жаштар болуш керек ушул жаш артыңыздардагы жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз жашоо негизи эле жашоодогу бир маанилүү бир эки үч кеңеш кайдыгер болбогула коркпош керек қайдыгер болбош керек анан кейін эмгек кылыш керек менин атам айтчу да атам айтат неме деп шы, адам өтүп бөт кеткенден артында эмгек калат депчи ошол себептен эмгекти көбүрөөк кылыш керек ошол неме зрительдерге да айтып кетчү элем анан бул инилериме да айтып берем эмгек кылыш керек бул жашоодо жасуду... бүт эле калат тапкан акчаң деле калат салган үйүң деле калат бүт калат да бирок сенин артыңан чындап бир нерсе калышың керектигин кааласаң сенин артыңан кала турган нерсе бул эмгек анда ушу менен ә, маегибизди жыйынтыктай берели урматтуу супер kg порталынын көрөрмандары биздин бүгүн депутат эрлан кокулов менен болгон маегибиз соңуна келип жетти өзүңүздөр көргөндөй негизи эле жалпы көрөрмандарга айтып койчу нерсе эрлан мырза менен маек алган мындай жеңил форматта өтөт да бирден менен дегендей көпчүлүк депутаттар мындай маек алган алыш үчүн дагы жетпей жүргөн депутаттарыбыз көп ушундай элге ачык болуп дайыма маекке чакырсак жоқты дебей келіп бергениңиз үшін сізге дагы бир жолу білдіреміз. билдиребиз иштериңизге ийгилик рахмат кайрадан кийинки аман, аман тұрыңыздар.